Мисалы үчүн, биринчи сүйлөмдү карадыңыздар: «Я живу в квартира» болсо, демек, кандай окончание кошобуз? «Я живу в квартире». «Я живу в квартире» дейт, окончание кошот. «В квартире» болсо, демек, «е» деген окончание кошобуз. Ал менен аяктаса, «е». «Я живу в квартире», мен квартирада жашайм. Эми буга суроо бере турган болсок, предложный падежге «где» деп суроо беребиз. «Где ты живешь? Где ты живешь?» «Я живу в квартире», мен квартирада жашайм. «В квартире», квартирада жашайм. Экинчи сүйлөм, экинчи сүйлөмгө көңүл буруңуздар. «Я работаю на завод» болсо, «завод» деген сөздүн аягына кандай окончание кошот дедик? «На» деген предлог, «е» деген окончанияны кошот деп айттык. Значит, «Я работаю на заводе», мен заводдо иштейм. «Я работаю на заводе», мен заводдо иштейм. Үчүнчү сүйлөмгө көңүл буруңуздар. «Отец работает в компания». «Компания» боло турган болсок, демек, «я» менен аяктаса, «и» деген окончание кошобуз дедик. «Отец работает в компании», «и» деген окончание кошобуз. Эми атаң каякта иштей турган, ушул сүйлөмгө суроо бере турган болсок, атаң каякта иштейт? «Где работает папа? Где работает отец?» «В компании» деген сөзгө «где» деп суроо беребиз. Андан кийин төртүнчү сүйлөмгө көңүл буруңуздар. «Ручка в книга» болсо, демек, «книга» боло турган болсо, «в» предлогун кое турган болсок алдына, демек, «е» деген окончание кошот деп айттык. Значит, «Ручка в книге», «ручка в книге», ручка китептин ичинде болот. «Ручка в книге», ручка китептин ичинде. Андан кийин бешинчи сүйлөмгө көңүл буруңуздар. «Мясо в холодильник», эт холодильникте демекчибиз. Демек, «е» деген окончание кошобуз деп айттык. «Мясо в холодильнике», «мясо в холодильнике», эт муздаткычта, эт муздаткычта. Андан кийин алтынчы сүйлөм, алтынчы сүйлөм. «Я на балкон». «Балкон» боло турган болсо, демек, «на» деген предлог «е» деген окончанияны берет дедик предложный падежде. «Я на балконе», «я на балконе», мен балкондомун.